Саламатсыздарбы? Кыргыз тилин үйрөнүү боюнча экинчи сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы менин мекеним Кыргызстан. Сабактын максаты эгемендүү Кыргызстан жөнүндө кыскача маалымат алышат. Жөнөкөй татаал сөздөрдү ажыратышат. Жөнөкөй татаал сөздөрдү сүйлөө кебинде колдонууну үйрөнүшөт. Бүгүнкү сабагыбыздын грамматикасы жөнөкөй жана татаал сөздөр. Колдонуучу лексикалык каражаттар: жумурият, көз каранды эместик, ак кар көк муз, улуу кыргыз мамлекет, борбор, төрттүлүк мал, дос, эгемендик, элчилик. Кыргызстан. Ак кар көк муз сейрүүн кармап абасын, төрттүлүк мал ээлеп тоолор арасын, кен десең кен, дан десең дан жемишти, бейиш эмес, ушул жерден табасың. Чолпондой жанган күн чыгыштан, ордулуу өлкө Кыргызстан, бабасы Манас улуу кыргыз, дос күткөн дайым көп улуттан. Кыргыз Республикасы ООНдун Генералдык Ассамблеясынын 46-сессиясында Бириккен Улуттар Уюмунун мүчөлүгүнө кабыл алынды. Кыргызстан Евразиядагы коопсуздук жана кызматташтык боюнча кеңешмеге катышуучу мамлекет болуп калды. Ал эми 1992 жылдын 1 февралында борборубуз Бишкекте АКШнын, андан кийин Туркиянын, Кытайдын элчилиги официалдуу ачылды. Ошентип, республиканын күнү 31 август жалпы элдик майрам катары тарыхыбызга кирди. Ак кар, көк муз, кең, улуу кыргыз, улут, кызматташтык, тарых, кабыл алынган, мамлекет, борбор, төрттүлүк мал, дос, эгемендик, элчилик, туу деген сөздөрдү биздин жогорку тексттерибизде колдондук. Демек, бир гана сөздөн туруп, бир маанини билдирсе, жөнөкөй сөз деп аталат. Ал эми эки же андан ашык сөздөрдөн туруп бир маанини билдирсе, татаал сөз деп аталат. 1993 жылы эгемендүү Кыргыз Республикасынын 1 конституциясы кабыл алынган. Ошол жылы эле улуттук валютабыз сомго ээ болгонбуз. Аны пайдалануу менен эсеп, соода саттык иштерин эркин жүргүзүп келебиз. 1992 жылы 5 мартта мамлекеттик туубуз кабыл алынган. Андагы негизги белгилери боз үйдүн түндүгү жана күн. Түндүк элибиздин тарыхый жашоосунун чексиздиги, үзүлбөгөн өмүрдүн символу. Күн түрдүү улуттарга нурун тегиз чачыратып турат. Авторлук жамаат: Айдарбеков, Жайчыбеков, Ифтаров, Матаев, Сыдыков. 1994 жылы 14 январда мамлекеттик герб кабыл алынган. Авторлор: Абдыраев, Дубанаев. Анда бүгүнкү сабагыбыз боюнча сөздүктөргө көңүлүңүздөрдү бурабыз.